Ассалому алейкум, урматтуу Бостон Туу YouTube каналыбыздын катталуучулары, урматтуу мекендештер! Бүгүн биз сиздерге Өзгөн шаарындагы валюта курстары менен тааныштырабыз, достор. Бүгүнкү күнгө 5-март 2025-жыл. Баарыңыздарды Ак калпак майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Биздин каналга каттала кетиңиздер, видеолорубуз жакса, лайк басыңыздар жана өзүңүздөрдүн жакшы ой пикириңиздерди комментарий бөлүмчөсүнө калтыра кетиңиздер. Эко Исламик банкынан баштайбыз, достор. Доллардын курсу 87,30, евронун курсу 90,3, ал эми рубльдин курсу 97. Кезекте банк Айыл банк. Рубльдин курсу 97, ал эми алмаштыруу 1,20, достор. Финансы кредит банкка келсек, бул жерде рубльдин курсу 97, ал эми алмаштыруу 99, достор. Дос Кредито банкта рубльдин курсу 97, ал эми алмаштыруу 1, достор. Кезектеги банкыбыз бул Элдик банк, достор. Баарыңыздар билгендей, РСК банк. Рубльдин курсу 97,5, ал эми алмаштыруу 1,10, достор. Бул жер валюта алмаштыруучу жай, 97, ал эми рубльдин курсу, ал эми алмаштыруу 1, достор. Баарыңыздар билгендей, бул Күрүч базарга кире бериштеги валюта алмаштыруучу жайлар баары 97, алмаштыруу 1, достор, рубльдин курстары. Айта кетүүчү нерсе, достор, баарыңыздар билгендей, биз валюта курстарын жаңы гана тартып баштадык. Өзүңүздөрдүн оюңуздарды, пикириңиздерди комментарий бөлүмчөсүнө калтыра кетиңиздер. Биз сөзсүз түрдө ар бирин окуп чыгабыз, достор. Кийинки видеого чейин өзүңүздөрдү жакшы караңыздар. Алыс жерде иштеп жүргөн баардык мекендештерибизге иштерине ийгилик каалайбыз.